Мисалы бул жерден чөбүңөрдү карасам мына бул чөп момундай турат да. Демек субхана силердин жашооңор ушу чөптө болот да. Айылыңардын жашоосучу. Мечтегерде аккуратно байкасаңар айылыңардагычы элдердин жашоосу башка чоң болуп баштайт. Мына ушул жерден алганча 30 турасыңар мынакей. Мына ушуну мындай практика кылып көрсөңөр көрөсүңөр бул нерсечи. Эң биринчи сахаба качан мечитке келип туруп баягы шамчырак бар го, ошону илип койгон экен да. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип ошол мезгилде эме болгондо киргенде эме экен да, намазга жыгылганда кээ бирде топурак болушуп, кээ бир эме болуп калышы. Качан шамчыракты койгондо пайгамбар ким кыл деген, баландай кыл деген. Пайгамбар дуа кылды. Алла көрүн дагы дейт, ахиретте жарык кылсын деген экен да. Бул дуа эми кыямат күнгө чейин ким мечиттин ичинде кичинекей биринде кичине салым кошсо боло берет экен деп айтат алымдарчы. Уже болду, уже бул дүйнөңдө шам болот, ахиреттиңде шам болот, жарык болот дейт. Аракет кылабызбы иншалла? Эмки бир 2-3 айдан кийин кабакка келгенимде машалла боягында брусчатка болуп, ошондой болуп калабы? Айткылачы ана. Баягы таласка барып, анан таласта медресе бар экен айтты. Уже медресе жабылайын деп калыптыр. Анан балдарга келип пикир кылды. Келе биз дагы эме кылалы, салым кошолу. Силер да салым. Иншалла мынакей азирет салым кошосуң. Хорошо? Ушу мечиттин мынакей биздин эмебизде салым болот иншалла. Бизди анан көрөлү, силер кандай алып кетериңерди. Тияка биз анчамыз 100 миң сом салым кылдык элек. 2 күндө 1 миллион 600 миң чогултуп, азыр уже медресенин немеси үчүн бүтүп, дагы бир аз кичине 1 миллион чогултуш керек деп, көчөн 1 миллион 3 күндө чогулуп калды дейби кайра. Айыл эле чогултуп коет да. Ички дүйнөбүз бурчатка болсо чогулат да. Оода. Мына канча коюңуз бар? 20 коюм бар. Бир кой сизден кетти. Келе калды. Мынакей дамулар. Кери бери эле жүрөт. Кана байлар кол көтөргүлө, кана ким бар? 10 койдон өйдө ким бар? Мынакей. Мынакей. 10 койдон Уйлар көптөр толтура. Уйлар көптөр. Аллахын кандайга? Бир койдун акчасын берет. Мынакей. Дамулар, мынакей. Бияктын зордоп алып алдым мен. Мынакей. Була бул жер эртең күнү монда тетине кум менен баспай, может тете чейин сонун. Бул ушуну жигиттер мына мечитти оңдойлу, аны эл оңолот иншалла. Эл оңолот. Мечит оңолсо эл оңолот.